Мадия Жээнбаева 12 жыл мугалим болуп иштеген, бирок күнүмдүк тиричилигине алган айлыгы жетпегендиктен базарга чыгууга аргасыз болгон. Учурда ал үй-бүлөсүн соода сатыктан тапкан акчасы менен багат. Жээнбаева азык-түлүк баасынын кескин көтөрүлүшү дагы түйшүккө салганын айтып, өсүмдүк майын үнөмдөп иштеткендин айласын көрүп калдык дейт. Эч ким албайт, кымбаттап кесе кантип алат? Мурун мисалы үчүн 3 литр, 5 литр майдан ала алсак, азыр 1 литр майды алышыбыз кыйын. Мисалы үчүн мен ала албайм, барым жарым литр май алып, ошону экономдоп иштетишим керек. Себеби мен уколдор алышым керек. Бир уколуң, бир дарын канча сом болуп атат? Азыр оору деген күчөп атат. Карантинде жаттык, ачка жаттык. Ким жардам берди? Элдин камын ойлогон эч ким жок. Акыркы 3 жумадан бери эттин баасы 50-100 сомго көтөрүлүп, 1 килограмм эти 450 сомго чыкты. Бир жумадан бери өсүмдүк майынын баасы да кескин өсүп, 1 литри 90-100 сомдон сатылууда. 3 күндүн ичинде 1 литр өсүмдүк майына 30-40 сом кошулган. Өлкө аймагы боюнча өсүмдүк майынын наркы жалпысынан 4.7%, күн карама майы 5.1%, жана пахта майы 4.1% өстү. Бишкек шаарында 80-90 сомдук 1 литр өсүмдүк майы 40 сомго жогорулап, учурда 130-140 сомдон сатылууда. Талас облусунда 70 сомдук 1 литр өсүмдүк майы 100 сомдон, 400-450 сомдук 5 литр май 500-600 сомдон сатылууда. Нарын облусунда 1 литр өсүмдүк майы 75-90 сом болсо, азыр 100-120 сомго жетти. Учурда өсүмдүк майы базар менен соода түйүндөрүндө эки башка баа менен сатылууда. Базарга салыштырмалуу дүкөндөрдө анын наркы 15-20 сомго жогорулаган. Эки жактын тең сатуучулары аларга дүңүнөн кымбат келгендиктен мурунку баасына дагы кошконун айтууда. Мамлекеттик монополияга каршы жөнгө салуу агенттиги көтөрүлгөн товарлардын баасынын жогорулашы 20% көрсөткүчкө жеткенде гана көзөмөлгө алат. Мекеменин маалыматы боюнча көтөрүлгөн азык-түлүктүн баалары азырынча 6% жете элек. Биз ошол антимонополдук орган биздин ошо областтарда, шаарларда бөлүмдөрүбүз бар. Областтарда жана Бишкек Ош шаарында биз ошо баягы айтып кеткенде сурамжылоо байкоону жүргүзүп атабыз. Кандайдыр бир ошо кескин кымбаттоолор боло турган болсо, албетте биз мондай чараларды көрүү боюнча өкмөткө сунушубузду беребиз. Вот, анан негизи эми баягы бизде ошол сатуучулар базарларда, дүкөндөрдө, чоң супермаркеттерде ошол негизсиз мондай бааны көтөрбөө боюнча түшүндүрүү иштери ошол жүргүзүп атабыз азыр. Экономика министрлиги эттин, азык-түлүктүн, анын ичинде өсүмдүк майынын кымбатташына доллардын көтөрүлгөнү себеп дейт. Анткени өлкөнүн экономикасы көбүнесе чет мамлекеттерге көз каранды. Өлкө аймагында өндүрүлгөн өсүмдүк майы менен калкты 20% гана камсыздаса болот. Калган 80% башка мамлекеттерден алып келинет. Учурда чек аралар жабык болгондуктан азык-түлүккө болгон суроо талап жогорулаган, бирок сунуш аз болууда. Алда товарлардын баасына таасир берүүдө дейт экономика министрлиги. Мындай глобалдуу экономика бириккенбиз, анын үстүндө кичинекей экономика, өтө чакан экономика. Ошондуктан биздин мындай экономикабыз башка мамлекеттерге көз каранды. Өзгөчө Россияга, Кытайдын эмес экономикасына, Казакстан алардын экономикасы чоң, алардын мындай ички дүң продукциясы дагы жогору. Ошондуктан биз баягы товарларды алып келгенде, алып чыкканда ошолор менен байланыш түзгөн үчүн ошондой өзгөрүмөлүү болуп турат. Дээрлик 40% жакын тамак аш продуктулары чет өлкөлөрдөн алып келинет. Былтыркы жылга салыштырмалуу быйыл Кытайдан келген товардын баасы 3 эсеге азайган. Талай Гүлэрматова, Нурбек Калманбетов, 5-канал.